Жума мурун жатып калдык, пневмония болуп. Балким ооруканада. Кудай буюрса, баары жакшы. Уход на высшем уровне, действительно. Ошо, кудай буюрса, айыгып жатабыз. Там врачтар күнү түнү чуркап иштеп атышат. Дарылар боюнча айта кетсеңиз. Эч проблема жок бүт. Мына аппарат десе аппарат, дары десе дары, бүт бар экен. Баары жакшы. Дарыларыңыз жетиштүү. Бүт жетиштүү. Жаткан 10 күн болду. Келгенде араңыз катуу экен. Анан азыр болсо жакшы, болгону дарысын берип атат. Жакшынакай күнүсүнө карап атышат. Кудай ошо 2 күнү кийин жакшы чыкты, чыкчыдай болуп атат. Бул оору деген дарт экен, үйдө отуруп эле кармап калдым. Кишилер келет, кетет экен, ошолордон эле жугуп калды. Эртеси эле эртең менен температура көтөрүлүп эле, уже баскан оору болуп калды. Анан больницага келдим. Үйдөн чыккан эмеспиз вообще. Өзүм өзүм карайын деп эле 2 ай, 1,5 бери карадым. Тартып айтпай келет экен. Үйдөн чыкпай туруп эле кармап калдым ооруну. Көчөгө да чыккан, центрге да барган эмесмин. Эртең менен эле астым ооруп, температура көтөрүлүп эле ооруп калдым. 2-3 күндөн үйдө жаттым, нары элдик лечение болбойт экен, анан бияка келсем, күнгө бар экен дейт. Анан жакшы бүгүн түштүм, жакшы чыкты, 2-3 күндөн боюнча чыгам. Өзүңүздү тааныштырып, анан айта бересиз да. Мен Балыкчы шаарынын тургуну Тургунбаева Жамиля, пенсионеркамын. Понедельниктен бери келип жатам. Жакшы, врачтар жакшы карап атат, медперсоналдар баары абдан жакшы, жакшы карап атышат, эс алып жакшы болуп калдым. Врачтарга рахмат, жакшы ыраазычылыгыбызды билдирем. Пенсияга баргам. Ошо келиним дагы врач да. Анан ошо эсептеп эле, ошо пенсияга барып жуктуруп келдиңиз деп айтып атат. Эми турган баары эле тагынып турганбыз. Ошондон өткөнү эсептеп келсе, 14 күн болуп, ошол 14 күн болуп атат да. Анан эки флакон эме капельница берип атат. Бүгүнкү күндө өзүңүздү жакшы сезип калдыңызбы? Биринчи күндө доктурга түшкөндө салыштырмалуу. Ооба, уже көп эле эме бар, жылыш бар, жакшы эле сезип калдым кичине мурункудай кузганым токтоп. Бул ооруну сизге ошо алгачкы белгилери кантип берилди эле? Куздум, аябай кузуп, ичим дагы өттү, температурам көтөрүлдү. Түнү менен ошенттим, анан эртесинде эле ошо кайрылсак, өзүлөрү эле алып келип, анан жаткырды. Канча күн болду келгениңизге? Эртең 10 күн болду. Эртең 10 күн болду. Бүгүн кандай абалда келдиңиз эле, азыр кандайсыз? Оор эле абалга келгенбиз, аябай жакшы болду, аябай жакшы дарылашты, баардыгы жакшы. Врачыбыз аябай жакшы, акылга чоң рахмат. Сакайып кеттиңиз, бүгүнкү күндө өзүңүздү жакшы сезип атасыз. Аябай жакшы, нормально, баардыгы жакшы. Аябай кыйналып келгенбиз, азыр жакшы.